Саламатсыздарбы! Сиздер менен №11 Мойдун Темирбаев атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин кыргыз тили жана адабият мугалими Паязова Зейнура Аязбековна. Сабагыбыздын темасы — каада салт ырлары. Ал эми сабагыбыздын максаты: каада салт ырларын окуу менен маанисин кеңири түшүнөсүңөр, ата бабалардан калган мурастарды турмушуңарда колдоно билесиңер, мекенчил болууга тарбияланасыңар. Биздин кыргыз элинин үрп адаты миңдеген жылдар бою жашап келет жана жашай берет. Абалтан салт санаасын сактаган, акыл оюн алыс жолго тактаган, кылымдардан кылымдарды карыткан кыргызымдын тили менен мактанам. Каада салт — кандайдыр бир элдин турмуш тиричиликтеги, үй бүлөдөгү жүрүм турум нормалары, эрежелери, ырым жырым, адеп ахлак, каада жөрөлгө, жол жоболордун жыйындысы. Каада салт улут менен кошо пайда болуп, узак мөөнөт жашап келген, белгилүү географиялык чөйрөгө жана тарыхый шарттарга байланыштуу калыптанган. Ар бир элдин, этностук топтун, улуттун ичинде гана салыштырмалуу турактуулукка ээ жана бир муундан экинчи муунга тынымсыз өтүп, коомдук пикирлерди күчү менен аткарып жана сактап турат. Көрдүңөрбү, балдар, биз кыргызбыз. Биз ар дайым кыргыз элинин улуттук үрп адаттарын, каада салттарын муундан муунга өткөзүүгө милдеттүүбүз. Андыктан, балдар, кыргыз элин, жерин сактап, каада салтыбызды билип, муундан муунга өткөзүп жүрөйлү. Бешик ыры. Алдей бөпөм, алдей, ак бешикке жат, бөпөм. Кураны койду сой, бөпөм, куйругуна той, бөпөм. Алдей, алдей, ыйлаба, менин жаным кыйнаба. Атаң тойго кетиптир, ат келсе тойгон эт келет. Алдей, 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 апаң тойго кетиптир, эмчеги толгон сүт келет. Алдей, алдей, ыйлаба, эжекеңди кыйнаба. Алдей, алдей, ак бөпөм. Сенин атаң эртилеп, бел куда болгон белең деп, жашың келди 13кө, сени келин кылып алууга кайнатаң той кыламын деп жүрөт. Сени болсо бел куда болгон экен бешикте. 14кө жашың толо элек, өйкү төркесиң келе элек, жакында сенин да тоюң келет деп жүрөт.